75 000 долларга жери 5 сотук болгон ушул үй сатылат. Ак Босогодо жайгашкан үй, 12ге 10, туугандар. Эч кандай өртөмүш жок, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Керектүү документтери полный бар экен. Бул жагынан Старый Толчок базар дагы жакын болуп калат, туугандар. Мындайынан Дордой базарынан деле бат эле барсаңыздар болот, локация да жакшы. Сатылуучу үй Ак Босогодо жайгашкан. Сиздер келүү үчүн, туугандар, Архитектура көчөсү жана Профессор Зымы көчөнүн кесишинен жана Глобустун алдынан, туугандар, могу светофордон бир аз батышка карай кирсеңиздер, бул жерде Байел жана Витамин деген дүкөндөрдү көрөсүздөр. Ошону өтүп эле бул көчө менен кирсеңиздер, 10-көчөдө үй жайгашкан. Бул жерден жүргөн автобус маршруткалар да бар. Чыксаңыздар, бул жак Молодая Гвардия, анан ошо Глобус жактан түз эле чыксаңыздар, Старый Толчок базарына деле бат эле барсаңыздар болот. Түз эле кетсеңиздер, ары карай Нижний Аларча, Дордой базарына деле тарапка деле, Дордой базарына машина менен бат эле барсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Ак Босого, 10-көчө, 2/2 даректе жайгашкан. Караңыздар, участогунан 5 сотук болуп, эң эле түндүк чек арасы гараждын бүтөр жеринен забор, гараж, дарбаза, забор, түштүк чек ара бул кошунага чейин болуп, жакшы жери, туугандар. Караңыздар, көчө тупик, могу жерден бүтөт, ашыкча машина жүрбөйт. Жаш балдарыңыз деле көчөгө чыгып, кенен ойноп жүрө алат экен. Электр энергиясы бар, суу бар, туугандар. Мектеп, бала бакча деле жакын эле жерде жайгашкан. Видеонун башында айткандай, Ак Босогодон Старый Толчок базар тарапка деле бат эле барса болот, Дордой базар тарапка деле бат эле барса болот экен. Коргосуна киребиз. Бул жерде 12ге 10 болгон чоң үй, ар жагында гараж, очоккана. Бул жагында болсо, караңыздар, мөмөгө кирген черешня, алма жана ошо толтура мондай бактары. Бул жагында да кенен бош жер, чек ара могу сетка менен, могу, караңыздар, байкалып эле турат. Батыш чек ара тетиги жерге чейин болот. Суу сырттан, үйдүн ички тараптарынан чыгарылган, туугандар. А сиздерге биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Айта кетчү нерсе, центральный канализация деле бир аз ар жака чейин келген. Бул жака деле жакын аралыкта центральный канализация, газ келүү планы бар экен, туугандар. Үйдүн кире бериш прихожкасы, туугандар. Анан бул жакта зал, бул жакта калган бөлмөлөр. Сиздерге биринчи болуп залды көргөзөйүн. Мынакей, ушундай чоң залы, чыгыш тараптан терезеси, отопление батареялары, жыгачтан болгон пол, туугандар. Киргенде бул эшикте болсо ванна, душ, мынакей, кир жууган машинанын орду, раковина. Бул жакта ушундай дагы бир бөлмө, түштүк тараптан терезе, бул жактан раковинадан суулар чыгарылыптыр. Бери карай жүрөбүз, бул жерде дагы бир бөлмөсү. Документ, туугандар, кызыл китеп, техпаспорт, купли продажа баары ушул жерде, келгенде карап көрөсүздөр. Анан төрүндө болсо кухня, кухонный мебелдери, мынакей, жыгачтан болгон пол, батыш тараптан мондай пластик терезелер орнотулган. Анан, туугандар, бул жерде очоккана, бул жагында гараж, ички тараптан дагы, сырттан дагы кирсеңиздер болот. Ол жерге чейин машина коюп, ал төрүнө бир склад катары деле колдонсоңуздар болчу да экен. Мынакей, туугандар, бул жагында мындай алма бактары жана башка ушундай толтура бактар, мөмөгө кирген тиги чек ара. Бул үйдүн батыш тараптан көрүнүшү, бул жагында сырткы ажаткана. Андан ары, туугандар, мынакей, бул жакта дагы кошумча курчка кирсеңиздер болот, сырткы ажаткана. Аркы болсо чек ара турник бурчтарына чейин, мынакей, бар. Бул үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү. Баасы, туугандар, 75 000 доллар сурап атыптыр. Дагы бир аз соодалашам, сүйлөшөм дейт. Номери 0707 30 36 65.